Это вообще ужас какой-то. Бул тасма кече күнү социалдык тармактарга тараган. Өкмөт башчы ооруканада орундуктар жетиштүү дегени менен 2 күндөн бери мындай видеолордун аягы суюлбай жатат. Андан сырткары ооруканага кайрылсак орун жетишпейт экен деген билдирүүлөр байма-бай катталууда. Бишкекте ооруканалар толуп кабыл албай жатканын жарандар билдирип чыгышты. Ал эми Ошто орундуктар бар делгени менен кезек күткөндөр арбын. Кадрда көрүнүп турган Оштогу оорукана, мындагы топтолгон адамдар тартип сакчылары болбосо, дарыгерлерге баш берчүдө эмес. Ооруканаларда кезек күтүүлөр арбып жаткан чакта Ош шаары альтернативдүү жолдорго бара баштады. Талаа четинде чатырлар тегилди. Мындагы кызыл зонада операция кылууга дагы шарт түзүлгөн. Деген менен алдыдагы аптаптуу жайда бул жерде иштөө бир топ эле ыңгайсыздык жаратат. Мына ушул чакта өлкөдө 5 жылдыздуу мейманканалар, ресторандар бош турган жайы бар. Кыргыз медицинасы мына ушундай имараттары бар байманаптарга, патриотторго муктаж болуп турган чагы. Дарыгерлер медицина кызматына психологиясы даяр болгон менен биздин материалдык техникалык базабыз даяр эмес. Мисалы ошол баягы ИВЛ кошумча дем алдыруучу аппараттарыбыз жетишсиз. Бишкекте жеке ишкер мейманканасын жогорку кеңеште иштеген кызматкер болсо, 300 орундуу чайканасын оорукана кылып иштетүүгө берүүгө даяр экендигин билдиришти. Өлкө ушундай кыйын кезеңде кептелип турганда, акчалуулардын сап башында турган депутаттардын деми чыкпайт ко деп 2 күндөн бери талкууда. Шайлоого шай турган партиялар жарнама сый тамактарга сарптаачу каражаттарына жасалма демалдыруучу аппараттарды алып беришсе деген сунуштар актуалдуу болууда. Бүгүн премьер-министр Кубатбек Бороновтагы брифинг учурунда өкмөт шайлоого аттанган партиялардан жардам күтөөрүн билдирди. Ал деген кымбат, ал эл чогултуп акчалайын десе ага жетиш албайт, ала албайт. Ошол азыр эл кыйналып турганда жана антип 1000 сомдон таркатып, 5000 сомдон таркатат деген сөздөр болуп атат. Ошол акчаларды ал жака кетирбей, элге ошол керектүү аппаратты алып берсе, азыр канча жандарды сактап калмак. Тилекке каршы андай ой жүгүрткөн адамдар, биздин байлар андай ой жүгүртпөйт. Алар акчасын ошол элдин доошун сатып алганын гана камдап жүрөт десем жаңылышпайм. Кече Ошто ПЦР тесттер үчүн реактивдер түгөнүп, анализдер 3 күндөн бери тоңдурулуп турганы маалым болгон. Маселе бүгүн жоюлганы менен өкмөт башчы Кубатбек Боронов ачык билдирүү жасап, башында уруксаат берилбей жаткан жекеменчик лабораторияларды жардамга чакырды. Кайрадан чечим болуп, биздин чечимибизди Саламат сактоо министрлиги макулдугун берип, алар дагы макул болушту. Эч кандай уруксаты жок. Кимде мүмкүнчүлүк боло турган болсо, бүгүнкү күндө дарылоо, консультация берүү, анализдерди жүргүзүү иштерин жүргүзө берсин деп дагы кайрадан биз чакырып жатабыз. Алгачкылардан болуп жардамга ашыккан патриоттор катардагы жөнөкөй жараандар болууда. Бул арада убагында медициналык билим алып, учурда Россияда эмгек мигранты болуп жүргөндөр Кыргызстанга келип иштөөгө даяр экендиктерин айтып чыгышты. Алар тизме түзүп элчиликке да кайрылышкан. Бул тууралуу медиктерге ыктыярчы болуп жардамдашууга чакырык таштап келген активист Акбалык Жумалиева билдирди. Ыктыярчылар чыгып атат, алар даяр медиктер, медсестралар, врачтар. Бизге чартерный рейс берсе өкмөттөн барып бекер иштеп берет элек деген чыгып атат да. Абал курчуп төрөт үчүн ооруканага келген энелерден дагы коронавирус аныкталып жатат. Мындай шартта бейтаптарды башкалардан обочолонгон бөлмөгө алыш керек. Төрөт үйлөрүндө мындай шарттар жок. Ага ылайык Ош шаардык төрөтканасындагы дарыгерлер айлык маяналарынан 5000 сомдон чогултуп биоажатканаларды алышкан. Антпесе тендерде жана министрликтен каражатын күтүүгө убакыт жок болгон. Жасалма дем алдыруучу аппараттарды алып келип, лампаларды алып келип, биздин колубузга кол койтуп карап кармап койсо, биздин кызматкерлер ошого жан оту менен, ошо үй бүлөсү менен, өзү тейлеген аймак менен эле ошолорду биздин Кыргызстанды көтөрө турган кыз жигиттер экенде ошол партияга добуш бермекпиз. Андай эле ашча коротуп, ошол жерде ашча рекламаларды көчө келгенден көрөп, ушул ар бирдин өмүрүн сакташ үчүн кетсе ар бир тыйын. Башка чет мамлекеттен келген жардамдарга биздин өкмөт тарабынан больницаларды куруп калса болот эле. Больницаларды курбаса дагы больницага окшогон шарттарды түзүш керек эле. Эске сала кетсек, эстрада ырчыларынын арасында жана соодагер айымдар чогулуп, жасалма дем алдыруучу аппарат алып берүү үчүн каражат топтой баштады.
Ошондой эле Кыргызстан медайымдар биримдиген түзүшүп, дарыгерлерге жардамга келишүүдө. Алар 14 күн иштеп, 14 күн обочолонуу режиминде болушат. Ал эми расмий иштеп жаткандардан ар кайсы облустардан 100 дарыгер абал курчуган Бишкек шаарына кошумча күч катары жөнөтүлдү. Эртеңден тарта чет өлкөлөрдөн дагы дарыгерлер келери күтүлүүдө. Роза Акматжан кызы Бахтияр Асылбек уулу 7-канал Ош.